Курчап турган дүйнө чындап эле сиз ойлогондойбу? Алгоритмдер сиздин тандаган маалыматтарыңызды гана көрсөтүп, дүйнөнү өз кызыкчылыгыңызга ылайыктап бурмалайт. Мисалы, Гуглдан геосаясат боюнча издөө салсаңыз, сиздин жеке көз карашыңызга ылайыкташкан макалалар чыгат. Эгерде сиз Путинди колдосоңуз, ал жөнүндө оң пикирлерди көбүрөөк көрөсүз. Бирок бул жалпы чындыкпы же сизге ылайыкталган виртуалдуу дүйнөбү? Бул чөйрөдө өзүңүздү толук көз карандысыз сезүү мүмкүн эмес. Себеби алгоритмдер сизди ыңгайлуу маалымат менен курчап салат. Натыйжада сиз маанилүү маалыматтарды көз жаздымда калтырышыңыз мүмкүн. Ошондо эмне кылыш керек? Ар кандай булактардан маалыматты издеңиз. Теманы мамлекеттик, көз карандысыз жана эл аралык медиада кантип чагылдырылганын салыштырып көрүңүз. Куки файлдарын кабыл алуудан баш тартыңыз. Автоматтык персоналдаштырууну өчүрүңүз. Башкача ой жүгүрткөн адамдар менен пикир алышыңыз. Бул сизге жаңы көз караштарды ачат. Кээ бир күндөрү телефондон алыстап, чыныгы жашоого кайтыңыз. Дүйнө сиздин экраныңызда көргөндөн да чоңураак.